Ассалому алейкум, туугандар! Мына азыр Сауди Аравиядан ушул кабар келди. Саудиттер 50 миллиард дарак отургузушат экен, 50 миллиард дарак отургузушат экен. Ошого булар 5 миллиард мешок биогумус сатып алышат экен. Туугандар, бул эмне деген масштаб, эмне деген иш бул? Мен угуп алып, аябай таң калдым, ушунчалык аракетчил эл экен деп. А мына бизде болсо жөн эле кетмениңди ошол талаада унутуп калсаң, ошол кетмениң тал болуп өсүп калып аткан жерде биз дарак отургузбай, ушинтип бар жогубуз чаң басып жаткан, бул өтө уят биз үчүн. Келгиле, туугандар, баардыгыңыздарды бак отургузуу идеяны колдогонго чакырамын. Бак отургузуу — бул Кыргыз Республикасынын өнүгүү стратегиясы. Биз бак отургузуп туруп жерлерибизге Кыргызстанды өнүктүрсөк болот. Ошон үчүн, туугандарым, баардыгыңыздар 3 сотик, 5 сотик, 10, 20, 1 гектар, 10, 100, 1000 гектар жерлер болсо дагы бак отургузушубуз керек. Мына биздин эң чоң бул дүйнөдө кылган ишибиз болот. Бул эң чоң сооп иштердин бири — бак отургузуу. Баардыгыңыздарды бак отургузуп, сооп топтогонго чакырамын. Ассалому алейкум.